Ассалому алейкум, каналдын катталуучулары, кандайсыздар, амансыздарбы? Мына, кудайым буйруса, көптөн күткөн соревнование күнгө деле аз калды. Мына, балык уулоо боюнча мелдешке мына Нурдин байке экөөбүз. Салам алейкум. Бүгүн приздерди алганы баратабыз, достор. Кимде ким катышам десе, Аларча 3 водохранилищада боло турган болду, достор. Мен ошон үчүн специально соревнования деп группа ачып койдум. Ошол жака уже участниктер келди, бир 20 канча кишидей. Достор, катышам дегендер болсо, эметиңиздер. Мен стартовый взнос 500 сомдон, достор. Анан Аларчага, Эгерге 300 сомдон жаныңарга салып аласыңар. Биз буюрса, мына азыр приз, грамоталарды жасатып атабыз. Кудайым буюрса, бүгүн алып, аларды да силерге көргөзүп берем. Белектер жакшы эле, көп эле болот, достор. Жакшы катышып, жакшы өзүңөрдү көрсөтөм деген. Бул любительдер үчүн, достор. Любительдер, катышуучулар, желаниясы барлар, экиден кайырмак условиясы. Анан кааласаңыздар мирный балыкка, кааласаң хищникке, айырмасы жок. Себеби азыр сезон бүтүп аткандыктан, сезондун жабылышы, анан тем более любительдер катышкандык себептен биз ограничение могу балыкка деп койгон жокпуз. Эң чоң кармаган балык, биг фиш, өзүнчө приз, андан кийин биринчи, экинчи, үчүнчү место деп айтылат, достор. Веске карап, калган килограммга тартабыз, ким көп кармады. Достор, ошон үчүн биздин канал менен дайыма болуңуздар. Анан буну уюштуруп аткан мына биз Нурдин байке экөөбүзбүз. Нурдин байкени баарыңыздар көрүп жүрөсүздөр, видеодон тааныйсыздар. Рыбак Универсал деген канал. Анан менин каналыма катталганды унутпаңыздар, достор. Кудай буйруса, мындай иш чараларды көп эле өткөрөбүз. Анан жанагы анча мынча кемчилик болуп калат экен, биринчи жолу өткөзүп атабыз. Буюрса, келечекте өтө жакшы байгелерди салып сайып, Кыргызстан бул любитель рыбалкасын абдан өздөштүрөйүк деген негизи максатыбыз бар. Бул биринчи, если анча мынча каталыкчылыктар болсо, заранее кечирим сурайбыз. Эми бул биринчи өткөзүп аткан соревнование среди любителей да. Орусча да айтып кое бериңиз, орусча катышуучулар келсе, Да, катыша берсин. Вот хотим соревнования в воскресенье. Аларча, геолокацию скинем. Кто желающий, пишите в комментарии. Это соревнование чисто для любителей, господа рыбаки. Потому что если какие-то чуть-чуть погрешности будут, заранее просим прощения, потому что первый раз проводим и в дальнейшем хотим, в следующем году, я думаю, уже еще лучше, грандиознее будет. Мы как бы сейчас ставим цель, чтобы в Кыргызстане всех рыбаков собрать в единую сферу. И хотим, чтобы вот особенно кто новички, кто вот начинающих рыбаков, чтобы им было не тяжело, чтобы они тоже попросту не тратились по финансовому плану. Всем салам алейкум, господа. Воскресенье, Аларча, соревнования для любителей. Урматтуу достор жана менин каналымдын көрөрмандары, силерге дагы бир сураныч. Ссылкаларды жөнөтүп, жаңы балким балыкка кызыгып аткан адамдар болсо, жөнөтүңүздөр. Катышканга дагы деле жетишсеңиздер болот, кеч эмес, достор. Анан дагы бир айта кетчү нерсе: бул жерге биз көп соревнованияларды башынан өткөргөн профессионалдуу рыбактарды жана тренерлерди дагы чакырып койгонбуз. Буюрса, алар дагы келет. Келгенден кийин силерге анча мынча нерсе суроолоруңар болсо берет, үйрөтүп, контролдоп турушат, достор. Бизден кемчиликтер кетсе, кечирим сурайбыз. Биринчи жолу өткөргөндүктөн биз дагы аябай мындай толкундануу болуп атат, көп нерсени түшүнбөй атабыз, бирок колдон келишинче аракет кылып, чалып, сурап, кеңеш алып, иш алып барып атабыз, достор. Сиздерден бизге колдоо, главный, катышып бериңиздер. 500 сом менен эчтеке деле келбейт, ал билесиздер, жөн деле жок кылып коесуңар. Андан көрө келип катышып, ошол 500 сомуңарга приз алып кеткениңер оң деп ойлойм. Буюрса, дайыма сиздер менен чогуубуз. Мындай соревнованияларды азыр алдыда көп пландар бар, өткөрөбүз. Ошо биринчисин жакшы өткөрүп алсак, анан кийинкилерде бизге силердин да колдооңор керек. Анча мынча катталуучулардын арасынан дагы бул соревнованияга колдоо көргөзгөндөр бар, достор. Менин инилерим, менин катталуучуларым мына Германиядан, бияктан, бияктан. Анан бул жерде дагы бир Артем деген жигит бар, мына Германиядан Омар деген жигит өздөрүнүн жардамдарын кылып атышат. Анан дагы бир менин Калый деген иним бар, эртең өзү катышат соревнованияга, ал дагы өзүнүн белегин ала келет. Достор, колдон келишинче кызыктуу өткөрөбүз. Азыр местолор бар, достор, тартынбай. Чалыңыздар, WhatsApp номери. Соревнования деген группа ачылган, дагы бир кайталап кетейин. Номер 0502 88 84 84 номерине WhatsApp'тан жазсаңыздар, мен ошо группага кошом. Бирок баарыңарды эмес, достор, катышам деген гана киши, ким стартовый взнос төлөйм деген. А жөн эле рыбалка группа десеңиздер деле жазгыла, ага өзүнчө башка группа бар рыбактардыкы, ага кошуп коебуз. Саламатта калгыла, азыр, Кудай буюрса, магазинден жолугушабуз. Мынакей, достор, рыболовный магазинге келдик, Олегтикине, час пикте, достор. Азыр киребиз сиздер менен чогуу. Вот он, рыболовный магазин, дядя Олег. Азыр буюрса, сиздер менен чогуу белектерди алабыз. Покупаться. Чисто призыв для любителей. Здравствуйте. А где дядя Олег? Там, а, да? Дядя Олег. Мы к вам. Мынакей, достор, келдик, өтө сонун жер. Рыболовный магазин. Видеосъемка ведется. Вот у дяди Олега так. 23 000 лодка. Большой магазин. 21 000 бир кишилик лодка. Вот цены тоже. Ушундай, достор, мына азыр, Кудай буюрса, ушул жерден белектерди алабыз. Салам алейкум, дядя Олег. Мы к вам. Здравствуйте. Дядя Олег, видеосъемка ведется. Салам алейкум. Вот дядя Олег. Все, я выключаю видеосъемку. Все. Дядя Олега. Мынакей, урматтуу достор, бул дагы садок. Дядя Олег. Олег байкеден бизге соревнованияга Это белек. в воскресенье приз. Это от дяди Олега. Вот, так что, ребята, сейчас мы это все. Супер. Мынакей, урматтуу достор, дядя Олегтен силерге белек. Кудай буюрса, эртең соревнованияда жакшы өткөрсөңөр, мына ушул садоктагы белекке берилет. Мунун баасы биякта мына жазылып турат. Сколько по цене? Спасибо, дядя Олег. Буюрса, мына ушул магазинге келип соода кылыңыздар, скидка кылып берет, аябай жакшы байке экен. Мына биз соревнованиясты көрүп Категорически нельзя заходить. келип туруп эле сразу бирөөнү менин атыман силердин соревнованияларга деп белек кылды, достор. Спасибо за магазин, за подарок. Мынакей, белектер алынып атат. Девушку сними для рекламы. Продать. Вот ушул магазин у вас как называется? Рыболов. Рыболов деген магазин, час пикте. Мына ушул кыз соода кылат, достор. Дайыма келип ушул кыздан соода кылып туруңуздар. Спасибо. Урматтуу катталуучулар, достор, кыскасы, мындай болуп калды. Соревнования, мына балык кармоо боюнча, уулоо боюнча мелдеш воскресенье күнү 9 болуп калдыбы? О, 9. 9 күнү эртең менен 9да Ала Арча 3тө сбор. Биринчи орунга лодка коюлду, достор. Бул лодка жаңы эмес, бул лодканы баарыңар, көптөр билесиңер. Бул легендарный лодка, Казакстандын баардык жагын кыдырган лодка, Азиатский странниктин лодкасы. Балким, Азиатский странник колу бошоп келип калса, ошол лодканы өзүн выручать эттиребиз. Биринчи орун лодка, достор. Экинчи орун? Экинчи орун эми уже эмесин көрөбүз да. Карайбыз, электер жакшы эле, көп эле, достор. Жакшы эле аракет кылып атабыз, ошон үчүн катталгыла. Мындай да, эми баягы стоящий эле белек алгандай болдук баарына, чтоб эч кимди капа кылбагандай. Примерно 5-6 место, э? 7ге аракет кылабыз эми, примерно азыр беш алтоо даяр да. Ошо анан белектер мондай дешманский белектер эмес. Кудайга шүгүр, жакшы белектерди дайындаганга аракет жасап атабыз. Энди бул биринчи жолу өткөзүп аткан нерсебиз болуп атат. Просто эми баягы көп нерсени билбестик да болуп атат, түшүнбөстүк болуп атат, но аракет жасап атабыз жакшы белектерди койгонго. Достор, кыскасы, жетишип калыңыздар. Жакшы белектерди алам, соревнованиядан утам десеңиздер, кимде ким катышам десе, условиясын дагы бир кайталап кетейин. Эки кайырмак, каалагандай саласыңар. Кааласаңар хищникке, кааласаңар мирныйга, ограничение жок. Ограничение деген только эки кайырмак. А так кандай снасти колдонсоңор, өзүңөрдүн эркиңер. Местоны дагы биз көргөзбөйбүз. Бир территорияны определенный бир 200 метрди барып белгилесек, ошол жерден өзүңөр каалап тандап отурасыңар. Главный, результат көргөзгүлө, белекти утуп кеткиле. Катышам дегендер тез, бүгүндөн калбай жазылгыла. Стартовый взнос 500 сомдон, М банкка которсоңуздар болот. Кимде ким эметем десе, мен башта номеримди айтып кеттим, описанияга да жазып кетем. Ошол номерге мындай, достор, и только чындап, чын жүрөктөн катышам деген гана адамдар киргиле. Анан чын баарыңарга жооп берип жазганда мен тажап кеттим. Силер көпсүңөр, мен жалгызмын, достор. Сураныч, действительно катыша турган киши болсо, WhatsAppтан жазгыла, мен ошо соревнование деген группага кошом. Стартовый взнос 500 сомдон.